Чап! Мынакей. Чап! Булбулдай обон созушкан, ой, азыр вокалдуулар кетишти. Элиме ырдап берсем деп мендей сакалдуулар да жетишти. Анда кандайсыңар, агайын? Кабарыңарды алайын. Түштөн бериң айтышта түшкөн жокпу маанайың? Чап десеңер эмесе чал куйруктай чабайын. Андан улам айтыштардан алдыңкы бир аз көз чаптырып чыгалы. Жалаң кызга жигит жуп болуп кырк айланды кыялы. Анан сүйдүм күйдүм дегенге калкымдын тойду кулагы. Жаштарың да жалындай тим эле май тамгандай чырагы. Андан ачылсын элдин кумарың, айтыштын нугун буралы. Эзилишпей экөөбүз андан эркекче айтыш кылалы. Ана сен жаса. Жыйылган көп журт аманбы? Анда мен 22-чи айтам саламды. Келген көп журт аманбы? Мен кетерден айтам саламды. Албетте, мунун тамаша, мен анда тартыштуу айтыш баштап бир такылдатайын таманды. Кош колдоп сурап сүрөп туругула биздей комузчан эки балаңды. Атаке, жаркытып эми жүзөңдү, сен менен жакшың айтыш түзөмбү? Сен бир жылдай болуп калыптыр айтышта тепкениң эңиз өңгү. Амага 5-6 жылдай болду эле кармашып агалар менен мен канаткан нечең тиземди. Анан мен жаңы келгенден айтышка муну тай кезинде сүзөм деп, торпок кезинде сүзөм деп коркутчуң эле байкелер, коомдонуп жүргөн балдарды дайым биз өңдү. А бул асыйдан ашып калганда, ата болгондо балдарга айтышка минтип келиптир, муну эми айгырында сүзөмдү. Жок, мен серпилишип кыркышпайм, байке, сен менен жака жыртышпайм. Бирок жоругуңду баштасаң, жосунсуз кептен какшасаң, жоопсуз артым тынчытпайм. Мен кагылышып кыркышпайм да, сен менен кармашып жака жыртышпайм. А бирок калайманды баштасаң, какшык кебиңди какшасаң, байке, кайтарымсыз тынчытпайм. Ай, баракелде. Анда Эй, чап база! Чап! Кайтарбай тынчыбаймын деп, ой, какшыгы чыкты кайнимдин. Эй, бана! Жоопсуз тынчыбаймын деп тим эле жообун укмуш кайнимдин. Эй! Негизи кайны жездең айтышып башыңа келе бербейт ар кимдин. Хан демесең, агайын, ачыктап сөздү салайын. Акындык улуу өнөрдө менин агайым да көл жактан. Эй! Ой, кулак мени жеп турган, келесиз качан деп турган балдарымдын апасың, аялым да көл жактан. Эй! Анан айтышам деп алкынып, айтышка келдиң талпынып, улаке, сен дагы келдиң көл жактан. Эй! Ой, кудайым, башка салдыңбы же кубанып тосчу тагдырбы? Э, койчу, кутулбай койдуң көл жактан. Эй! Ар бирин бирден тердиңиз. Сиздин ажооңуз дагы көл жактан, аны унуткан кандай белгиңиз? Ал өктөм чыгарып бүтүмдү, өлкөнүн өнүгүү жолго түшүрдү. Аны өзүңүз деле көрдүңүз. Ана салам эжекем менен бирге табып балдарда, бирге жеңип арманда, бир бөлүп өсүп өндүңүз. Ал устатың агам тураттан ак комуз көрүп, күү көрүп, акындык жайын үйрөнүп, айтышка минтип келдиңиз. Бирок агайын элге күйүнүп, айткыдай анчалык жандан түңүлүп, айланайын, байеке, көл жактан эмне жамандык көрдүңүз? Эй, байке, биз тартыша бербей жөнү жок, тамашадан ырдайлы. Агайын кыргыз элибиз, анда дагы алаканын урбайбы. Плотник жигит элеңиз, кыйшайтпай уруп мыктарды да кылдаттап тапканын кайда? Анан мен жакында үйрөнө турган бала элем, кабарлай кетсем бул жайлуу, ошого жардамым керек, байеке, тиги жасаганга үй жайды. Анан кыйчылдабаган, сынбаган, кыжаалат жанды кылбаган, мага керебет жасап бериңиз кечкисине оңун кайры. Чап базар! Чап! Ой, элимде болсун амандык, ой, илим, мен көл жактан такыр көрбөдүм, такыр жаманды. Өзүң айтып өткөндө үч балага ата кылды, чынында эжеңең айтам рахмат. Акын болгун деп устатым бата берди, чынында акеңең айтам рахмат. Анан айтышты ушул өнөрдө сенде иниме анан жолуктум, Кудайга айтам рахмат. Анан керебетти көрөм деп, ой, сен керебетке шашасың. Керемет кереметти деп ар түрлүү ойго батасың. Ой, кечикпей келет ал күндөр, буюрса кереметке да жатасың. Бирок керемет керемет эмес, кайны жан муну билип жүр. Кереметти мен айтам, кун коюлгуп барсын кулагыңа илип жүр. Эй, бали! Чалыкканда жумушта өзүң чайын мына ушул керемет, кыйнасаң турмуш башында, колдоп турса кашыңда, мына ушул керемет, кайра эгер салбаса, ажылдап беттен албаса, мына ушул керемет. Сенин артыңда төлөп берсең алганың, албастай жолдарды төлөп берсең алганың, мына ушул керемет, аял заты жолугат. Буруп кой, ажыл сенден чыгарса, күн чыкпастан угуп кой, жолдагы бир керемет. Анан көңүлдөн алар себепчи, тандап барсаң беректи, бул керемет эмеспи? Эрте барсаң үйүңө, эркелешсең күнүгө, бул керемет эмеспи? Көрүшсөң, мээримиңди чөгүшсөң, бул керемет эмеспи? Анан турмуш жолду бир башсаң, түшүнүшүп сыйлашсаң, ыркырашпай жөнү жок ынтымакырын ырдашсаң, мына ушул керемет. Анан жасайт деп агам эмерек жарнама кылдың себелеп. Кыйчылдабаган, сынбаган, кыжаалатты кылбаган, керек десең керебет. Агыргы жаңы конушу Береке бира көчөсү магазинге келеген. Анан менден алсаң керебет, анан мага болот керемет. Байке, керемет, керемет жайын көп айтып, келтирип өттүң термеңде, дагың ачыла түшсөңүз болмок. Айтпай калдың эмнеңди, бирок айтканыңа да көнөйүн. Анткени адамзат айтат көргөндө, бирок бул жаадыр барып этегин жарнамалаган өңдөндө. Дааналап элге сунушум, даректеп айтып жумушум, далдалчыдай өң берди. Урматтуу байдан төбөлдөн, улуу ушул өнөрдөн, бул пайда алганы келбей эле, оң өнөрдү пайдаланганыңа келди. Эй, байке, көлдөн көрбө, көлдөн кутулбадым деп, көлүмдү башта бөлөсүз, кайра көлдөн көлбөдүм кордук деп, өзүңүз айткан сөзүңө өзүңүз кайра чөгөсүз. Өзүңдүн өзүң түшүнбөсөң, өзү бир кандай немесиз. Бирок өнөрдөн тандап жолуңду, өркүндөп аз-аз келесиз. Бул акындык деген кыйын иш, алпакын болом десеңиз, азабына да көнөсүз. Анан аялым устат элден да, аты гүл бүгүн сенден да, кордук көрбөдүм деп айтат, кой коңдо төгөсүз. Байкең аракет жакшы кылбасаң, алдыга бат-бат жылбасаң, 30га келер чагыңда, от болуп күйүп жалынга, артыңда чыккан жаштардан айтыштан али көп кордук көрөсүң. Чап! Чап ата! Көрөсүз кордук жаштардан деп, катуу бир чыктың ырлары, ансыз да кордук көргөнбүз, азаматтын ачылсын мында сырлары. Эй бала! Анан жалпы элге белгилүү мында чек ара, мында чырлары. Чечилбеген чек ара жалпы калкты тыйнады. Биз үчүн ушул кордукта кана айтчың элең туурабы? Ой! Эй бала! Анан жазындаң кенегинин кыйратып кетсе тежигин, жазындаң кенегинин кыйратып койсо тежигин, күзүндө түшүн мал албай, жандарыны бага албай, элден көрдү кордукту, мектепке дагы бара албай, жакшы билим ала албай, балдар көрдү кордукту, өрт болуп күйүп күл болуп, мектеби көрдү кордукту, мектепти бүтсө жан балам, жогорку билим алат деп, кубандырып ал бизди, жакшы жубай табат деп, небере жытын жыттаса, бактыбызданан жанат деп, картайганда ушул балам бизди багат деп, чоңойткон жалгыз баладан айрылып, анан заматтан апалар көрдү кордукту. Эй бала! Балдарымды багам деп, ырыскын издеп табам деп, жаш өмүрүн өткөрүп, жакшылыгын балдардын көрөр кезде өксөрүп, жалгыз салган танында тагигин коюп төңкөрүп, аталар көрдү кордукту, ачылбай жатып 10 күнү, айрылды жандан бир күнү, жалаң жаш көрдү кордукту, эч нерсени билбеген, эч кимге зыян тийбеген, карындаш көрдү кордукту, ого атылса капыстан, тоолор жакка качышып, кичинекей бөбөгүн бооруна бекем басышып, жегенге нан пан ала албай, ичкенге суу таба албай, курсагы калдың ачышып, же эмчектен сүт чыкпай, жаш бала да билгендей сүт сурабай түн чыкпай. Эй бала! Сүт чыкпасаң эгерде баламаң эмне берем деп, жеңелер көрдү кордукту. Ушунча анан кордуктан сен айтып аткан кордугуң анан кордукпу? Эй бала! Айтыш деген ушундай айтылды далай кеп болуп, тарттырбай бир да жеримди тажиктен коргоп чет болуп. Бирок өрттөндү далай айылдар, мамлекет көңүл кош болуп теп коюп. Бирок ар дайым турам чет болуп, душманым кирсең өрүк зар бул жергеге. Сенде да улуттук деген намыс бар, ошентпексиң сен деле. Эй бала! Бирок иним каркырадай жайлоону казакан алдырып ийдиң эмнеге? Деп тамашалап мен койсом, инимдин жазыла түштү кабагы. Бир аз тамаша деп түшүнгүн, тамаша бир аз салалы. Анан Кумтөрдү кайран алгандай, буюрса, Каркыраныдан алалы. Эй!